2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Май, чай. Болду, даярбыз. 1, 2, 3, 4, 5. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрөрмандар! ЭлТР каналындагы «Чак түш» маданий көрсөтүүсү назарыңыздарда. Биз менен бирге болуңуздар. Мамлекетибизде ар дайым тынччылык гана өкүм сүрүп турса деген изги тилек менен биз көрсөтүүбүздү баштайбыз. Байыртадан бери ата бабабызда ошол чептен эрдин күчүбек деп айтылып келген. Болбосо эр жигит эл четинде, жоо бетинде деп. Ал эмес маданият кызматкерлери, ошондой эле дастанчы, акын, манасчылар дагы байыртадан элибизге дем берип, жокерлерибизге, эр азаматтарга, баатырларыбызга дем берип келген. Андыктан биз дагы бүгүн студиябызга Кыргыз улуттук Манас театрынын дастанчыларын чакырганбыз. Мен тарапта олтурган ардактуу, атактуу дастанчы Өскөн Дүйшөнбиев келип олтурат. Ошондой эле Нурсултан Кадыралиев келип олтурат. Урматтуу дастанчылар, коноктор, биздин студиябызга куш келипсиздер. Мына чындыгында бизде мына бир жумадан бери ушул Баткен жергесинде ошондой баскынчылар кирип келип, элибизге бүлүк салып, баягы күздүн күнү ушул орум жыйым түшүмүн жыйнап аткан мезгилде тынч койбой, жай жаткан элди ушул капыстан басып кирип, коголоң болуп кетти. Биз андыктан ушул Баткен жергесиндеги деги эле жоокерлер, бизди мекенди коргогон жоокерлерге, өткөн жоокерлерге, туугандарына, ата энелерине кайрат айтабыз. Деги эле элибизде тынччылык болсун деген тилекти айтабыз. Баткен жергесинде ошол Баткен элине ошол бейкутчулук, тынччылык болсо деген тилекти айтабыз. Ошондой эле мына студиябызга да сиздерди чакырып олтурабыз, анткени баягы демине дем кошуп, биз ал жерге бара албасак дагы, бирок ушул жерден туруп кыргыздын эң мыкты, кыргыз элин сактаган мыкты баатырларыбыз өткөн Жанышбаев, Курманбек, Эр Табылды, Эр Төштүк, Эр Эшим не деген баатырлар, мына ушул Бишкек баатыр дегендей баардыгы кыргыз мекенин, кыргыз жерин коргоп, элибизди, жерибизди сактап келген. Андыктан эми сиздерди дагы ошол дастан болгондон кийин, дастанчылар болгондон кийин ошол дастандардан айтып берсеңиздер деп чакырып келип олтурабыз. Алды менен азын улак бере турган суроо ушул улуттук Манас театры деп атабыз. Улуттук Манас театрында дастанчыларга быйылкы жылы ушул Замирбек Үсөнбаев агабыздын, мына кыргыз эл акыны, Токтогул атындагы сыйлыктын ээси, үчүнчү даражадагы Манас орденинин ээси дегендей, 70 жылдыгы эл аралык айтыш менен дүңгүрөп өттү. Сиздер дагы ошол дастан конкурсун өткөрүп жатат жакында. Ушул тууралуу дагы, Өскөн, сизден баштасак. Ушул боюнча айта кетсеңиз да. Чоң рахмат, кутмандуу күнүңүздөр менен. Эми бул өткөндө айтыш өттү, айтыш жакшы деңгээлде, аябай жакшы болду. Эми ушу Замирбек агайдын ырдаган чыгармалары, анын ичинен эми тандалма да, тандалып, ошол киши аткарган чыгармаларды тандап, терме санаттарды, өзүнүн обондуу ырларын, ушундай багытта конкурс болот деп айтты бизге, даярдангыла деп. Кудай буюрса, биз дагы кызуу даярданып, Нурсултан болуп, ошо катышып, бир ат салышып көрөлү деген ойдо жүрөбүз. Даярдыкта суутуп атасыздар азыр, э? Буюрса, жакшы эле өтөт деп ойлойбуз. Жакшы, кайсыл? Жакшы, абдан жакшы уюштурулуп атат. Качан болот? Азыр так белгисиз го дейм, эмеси так. Ушул октябрь. Маалымат октябрь ичинде, 15и, 16сынын тегерегинде дегендей маалымат келген бизге. Анан ошого даярданып атабыз. Жакшы, анда убакытты туура пайдаланып, мына биздин көрүп аткан телекөрөрмандарга, ошол убакта Баткен жергесинде көрүп аткандарга деп дегендей, эми жана айтып кеттик, баатырларыбыз өткөн деп. Ушул өскөн Курманбек баатырдан эле баштайт окшойбуз. Анда мен ушу Курманбек баатыр деп калдыңыз, Курманбек атабыздан бир дастандардан бир үзүндү айтып берейин. Курманбек атасы тел торуну бербей коюп, анан Кой Күрөң деген жаш күлүк менен жоого барып, тел тору аты жок 40 жигит дагы тел тору аты жок Курманбекке ишенбей, жалгыз барып, ошо Кой Күрөң менен жарадар болгон жерин айтып берейин анда. Алсырап жатты бир карып, бүгүн кирди күн батып, жылдыз толду эл жатып, эмнеден иштер болгонун ошондо билдиң, эс алдык. Жаш күлүгү Кой Күрөң жанында турат баш сандык, көкүрөктө сыр найза, бул көөдөндө турат капталып. Жыгылганын эстеди жылдыз толгон маалында, көзүн бир аң ачып караса, Кой Күрөң турат жанында. Аттанар жакын үзөңгүң артылып калган жадында, сагалдырык сагынуу жүгөнүң турат башында. Байлап койгон немеде басып отуп кете албай, окурана жаны бар, оозу чөпкө жете албай. Эй, баракелде! Ай, Кой Күрөң, кантейин, сен дагы кылдың жаштыкты, аттын баары торгат деп, аны ойдошуң мастыкпы? Кана деди, кайра кетирбей, калмактана болгон кастыкпы? Кана деди, эрлик, баатырлык, канча өткөрүп жаттыкпы? Аттаймын деп кошаңдан айып кылдың, Кой Күрөң, алдырып колдон намысты майып кылдың, Кой Күрөң. Теке жомарт тел тору, тегиз мүчөгөн сору, теңдик бербей кууганга тебедеттим көп жолу. Коктусу терең кошаңдан коёндой ыргып өтчү элде, кадырыңа эми билинди, качканды кууп кетчү элде. Темселебен талаада же телмирип өлчү мен бедем, тең келчүң экен душманга, тел торуң атым сен менен. Ай, баракелде! Өзүнөн кубат күч кетип, өлгөнүң турат мүрт кетип, ооруган жериң кармандап, окуу жандан мүнтөтүп, кара жолдон узак белдеңдеп, караны улам белдеңдеп, казылган кийин жыраңдан кармалып өтөт чебер деп, жатындашың болбосо жагынышың бекер деп, жалгыз жогу барам деп, камын ишиң бекер кеп. Башымды жедир балам жок, бакырып ыйлар агам жок, ой, байкушжан өтүп кетер деп ыйлап жатат эр жалгыз, опасыз дүйнө бекер деп. Эй. Ала таң ата барам деп балам айтса көнбөдүм, элсиз калдым талаадан, ээрчитип неге келбедиң? Өзүм жалгыз барам деп уш экен да көргөнүм. Ала келсем баламды, болбойт беле кашымда, арылтпайт беле көзүмдөн аккан кандуу жашымды, өксүп ыйлап аталап жөнөбөйт беле башымды, улабайт беле көнүмдү, сурабайт беле жөнүмдү, итке кушка жыттатпай жашырбайт беле сөгүмдү. Каркылдап учкан карга жок, кантейин менден арга жок, айталада калам бей, ага тууган элде жок, жата бербей талаада жашым самдалдап анага, жан баштап жылар бекемин, жан алла кылбай нетемин, кара жолдун боюндай кан эткенде жетемин, жол боюна жыгылсам жолоочулаган жангелдер, жайдын ыраң отуна жайылып чыккан ал келдер, жарадар болгон шордуу кой, жартыда болсо нан берер, өткөн кеткен көрөргө, өлүп кетсем көмөргө, кербендер өтөр чоң жолдон, кездеме жүктөп төдөргө, кетпейм бекер таланып, кеч калып бөрү чөдөргө. Жылайын, өлбөстүн камын кылайын, кайрат кылып чыдайын, кандай арга кылайын, кан жөткүрүп кайырды, каламда жатса кудайым, көтөрүлөр бекем деп көкүрөгүн ыргады, козголушка күч келбей колу бутун чырмады, коштан осугуп чыгып, коркурап канатын тыгып, араң барат Курманбек, калакана көчүп жыртыды. Жүрөгүн мыкчы ыйынып, жүз албанга сыйынып, төрөгөн койдой чиренип, бутту сунуп жиберип, алакан менен таянып, көчүгүмө менен жаялып, жылып барат Курманбек, экийинден дем алып, тынып барат Курманбек, ошого да шүгүрлүк кылып барат Курманбек. Капталын коюп жан баштап, каруусун кетип алдастап, жан кыйналып тер басып, жая албай далбастап, караган агып сызылып, кансырап өңү бузулуп, бир чымындай курган жан чыга бербей кысылып, жерге да келсе жыгылат, кемерге келсе тыгылат, өгөлгөн кырдуу ак болот, өйкө боруп мыгырат, ажалдан мурдан өлдүм деп айталада чыңырат, караңгылык элсизде мунун кайгырганын ким угат? Эңиширээк жер келсең, этпетинен куланып, эс акылын жыя албай, эки бет кетет кубарып, жайалганча жан баштап, жатып калат суналып, адамды күңүрт боз чалып, айнекте көзү тунарып, аргасыз шорду жол алат, алдыны көздөй умтулуп, араң барат Курманбек, алакана көчүп жыртылды. Таң сүрүлүп атар. Таза жылдыз батарда, жол боюна жетсем деп жолго чыккан жатарда, эски арыктын жүлгөсүн бойдоп келет Курманбек. Элки да көргөн мергендей сойдоп келет Курманбек. Эсен аман калыштың ойдоп келет Курманбек. Капталдап жылып баратып, калат деп эми таң атып, кемерче жарга туш болду, келатып жолдон адашып. Капталды кемерче жарга, кандай күн болот эми арга? Кулачтап өтөм дедиби Курманбек, куланып кетти чоң аңга. Баракелде, баракелде, өскөн. Мына дастанчылар өзү бир дастанды айтса, бир саат болот негизи. Убакытты чындыгында күндөп түндөп дастан айткан аталарыбыз дегендей. Анда, Нурсултан мырза, келе кой, эми убакытты туура пайдаланып сага берели. Убакыт менен эки дастан эле айтканга жетишип калат окшойбуз. Кийинкисин ырларга өтүп кетебиз, буюрса. Анда мен терме санаттардан аткарып берейин, Эшмамбет атабыздын санатынан бир үзүндү. Жакшы болот. Аскары болсо чап болот, ак кагазда кат болот. Эй. Алысын жолдун билгизбей адамга канат ат болот, акылы жок боз балаң атасына кас болот. Жаман адам үрпөңдөп жан жагына тап болот, сыпа тууган болсо да сыйлашпаса жат болот. Кара жер бети көгөрүп, кары кетип жаз болот, калдайып туруп караны камгактан акыл аз болот. Салмагы жок жаш жигит сары карт басып таз болот, өмгөктөп өрдө жүрсө да өзүнөн өзү кас болот. Айылган үйгө батпасаң, андайдын бою пас болот. Эй, баракелде. Кылгырып көзү турса да кыз сүйбөгөн боз бала дегеле кыялын деле мас болот. Эй, баракелде. Кеп наданга кеңешпегин жаманга, кези жок жерден кекерлеп кесири тиетей адамга. Дүркүн, дүркүн, дүркүндө дүнүйөң өтөт бир күндө, 6 күн атан болгуча бир күн бура болуп зиркилде. Өмүр жашоо баардыгы келбейт экен бир күнгө, чын акылың жетишсе чыныңды бурба бүкүнгө. Бул жашоонун чоң жолу сала берет түркүнгө, оргу баргы сүйлөбөң, очокту бекер үйлөбө. Өнөрүм арткан экен деп өзүңдү бекер күйлөбө, колуңда өнөр жок туруп кушту тосуп үндөбө. Адамзатың ар түрдүү бата берет күнөөгө, айдай болгон сулуунун аныксыны сүбөдө. Ашык болуп кетпейсиң аксымдык кылып жүргөндө, күчү тоону бузса да күлөктүн башы жүгөндөй. Эй, баракелде. Жазыксыз болот эр жигит жардамы жокто жүргөндө, жыртык жер бүтөт күнүмдүк жамаачылап бүргөндө, жаркылдай түшөр кабагың жүрөктүн муңун сүргөндө. Күчүң кимге жетмекчи күйүттүү болуп жүргөндө, жигиттин дарты сүйгөндө, жаранын дарты күйгөндө. Ичинде кандай сыры бар ишене бербеди күлгөнгө, көмүрдөй өңү болсо да көңүлү ачык билгенге. Шакта булбул сайрасаң ойлой бербең акын деп, адамзат пендеден чыга берет аргыл кеп. Ай жарык күндөй жубайын айтат экен жаркын деп, андай алы кубана теримден алган баркын деп. Азамат эр ойлонот арубакта калкын деп. Эй, баракелде. Демгили бар жер бети жазда сонун келбети, Кырман толо кызылдан дыйкандардын берметин айдарына мал керек, ашарына дан керек. Асман кенен болсо да, анын баарын жер берет. Акылы жок наданга ачкалыкты жел берет. Күпшүңдөгөн мүнүшкөр шуңкарына той жем берет. Ошолордой бир мисал ырга комуз дем берет. Өнөрлүү болсоң, кем болбойт, өксүгөн турмуш кең болбойт. Колгону дарт чалганда көңүлсүз пикирден болбойт. Өрүшсүз малың мал болбойт, өрүшү болбой бел болбойт. Кыяны болбой сел болбойт, башынан салтың эмеспи, баатыры болбой доң эл болбойт. Күрөштө бышып жетилбей күзүргөн адам эр болбойт. Эй. Чилденин көркү саратан, жадабайт куштар канаттан. Кутулаң албайт акылсыз кутурмаң ооруң адаттан. Жыбыраган жандууну жер бетине тараткан, жерде туулуп, жерде өлүп, жердин бетин караткан, хайбан түгүл адамды топурактан жараткан. Ак байы турсаң илинип, ашкана көркү баканда, касиет ошол эмеспи, каарынын көркү сакалда. Ак жубару кийинсең, тазалык көркү жакаңда, айдаганың канча эчкиң алыңды билип таканда, тайраңдап ээрчип жүргөндө тайлактын көркүң атанда, сен делип алыс кетпегин, сенин да көркүң атаңды. Эй, баракелде. Басыгы болот жоргонун, бакшысы болот молдонун, көңгү журтту кыдырып көргөнүм жок оңгонун. Уламадан иликтеп укканым жок тойгонун, кыярып күзөткөндө көрөсүң гүлдүн солгонун. Адам баамдап түшүнөт ай төбөдө толгонун, улгайган сайын билесиң жигиттик мезгил огонун. Күбүлбө сору деп билгин күлгүнчөк жаштын солгонун, ырчы болсоң азаматтык билип комуз толгогун, жоголду деп биле бер жоргонун, жорток болгон. Ай. Чаңы болбой жол болбойт, чаңгыты болбой шор болбойт. Арбын түркүн жорго бар, алына карай жорголойт. Акмак адам байыса кемибейм деп ойдолойт. Акылсыздын белгисин алган арка жагын ойлобойт. Шибери болбой төр болбойт, ашуусу болбой өр болбойт. Күнгөй калап жаныңды ошогуму болбой чөл болбойт. Ай, баракелде. Жер бетинде тирилик жайнай берет тирилип. Алда кайда созула таккан дайраң ирилип, адамзаттын өмүрүң ага берет киринип. Датчук басарың алтынга таасириң болсун баркында, кезегиң бардаң эр жигит күмүшүңдү жаркылда. Аргымак аттай арышта чиркен атагыңа калсын артың. Ай, баракелде. Тоолордун көркү булакта, мезгилдин шартың убакта. Халкына жаман көрүнүп, касиет болбос суракта, кулпуруп турса жоондору кулундун көркү желеде. Кызытып демдиң элеби, кыз бала көркү денеде. Өйдөлөнгөн адамга өз боюңду теңебе, узун жолдор уламыш улагандар бир калыс. Күн айланып таң атса түркүнгө бар угабыз. Кызып айтчу кептер бар, кызыга турган элдер бар. Кыялың жаксаң элиңе кымбат болчу жерлер бар. Оңолчу жигит ойдо бар, оюн күлкү тойдо бар. Омуроолу балбандын оопсуз күчү бойдо бар. Жыталышкан жакынын дирек кылат турбайбы, жүрөгүңдү жаман сөз алек кылат турбайбы. Ала тоодон ташыган үрөк болот турбайбы, көлдүн көркүн чыгарган ой ошо чүрөк болот турбайбы. Эй, баракелде. Эй, бале. Ай, азамат, баракелде, Нурсултан, өнөрүң өркүндөй берсин. Эми келем өскөн эми дагы бир ырлардан баягы сөздү коюп, бүгүн жалаң унчукпайлардай бере турган элибизге, журтубузга бир дем берип, ушундай демдүү насаат, нуска, санат ырлардан ырдап туралы. Эми агач чыгарманы аткарып бересиң. Мен анда Атай Огонбаевдин Күйдүм чогун ырдап берейин, э? Жакшы болот, э? Мынакей залкар улуу атабыз Атай Огонбаев не деген чыгарманы калтырып кеткен. Күйдүм, бир гана күйдүм да, күйдүм чок ай. Ай, баракалла. Күйдүм бир гана десем де, түтүн жок жүрөгүмдүн башында ай. Күйдүм жүгөрүдөй, бүдүр жок. Ай, баракалла. Канжайды гана дегенде бийик бедай, кошого бир кар жааса согот, муздак жел кайрыммаде жакаңа кара көз ай. Күйдүм кадырды билсем, өзүң кел. Ак теректей ганаңда бүрлөнүп жүрөсүң сен, ак жолук садып түрдөнүп, пайдасына таба жете албай ай. Мен жүрөм адашкан тайдагы өңдөнүп. Эй, баракалла. Боз теректей ганаңда бүрлөнүп ай, жүрөсүң сен боз жолук салып түрдөнүп, бул жолуна табай жете албайм ай. Мен жүрөм боздогон тайдагы өңдөнүп. Эй, баракалла. Ай, баракелде, өскөн бар бол. Эй, азамат, бар бол, бар бол, а. Мынакей ушундай кандай гана керемет чыгармалар жаралган кыргыз элинде. Дүйнө эли укса таң калган керемет чыгармаларыбыз бар. Мактансак болот, башыбызды көтөрүп, калпагыбызды бийик кылып жүрсөк болот дегендей. Нурсултан, эми мен сенден сурангым келип атат, ушул Нурак атабыздын дагы быйыл 75 жылдыгы. Анан Нурак атабыздын «Адамдарга кайрылуу» деген ыры качан болсо дагы ушул ыр эч качан, мындайча айтканда, учурун, актуалдуулугун жоготпойт да. Азыр дагы адамдарга кайрылсак болот. Күндө кайрылышыбыз керек да бул ыр менен. Туурабы, өскөн? Кандай дейсиң? Ошол чыгарманы аткарып берем. Нурак атабыздын «Бул дүйнө» деген чыгармасы. «Бул дүйнө», «Адамдарга кайрылуу» дедим, «Бул дүйнө». «Адамдарга кайрылуу» ал Жоло Мамытов. Жоло Мамытовдун сөзү. Оон Калмурат байке. Бул дүйнөнү. Жарыкчылык өмүргө кимдер келип кетпеген, жаркыраган адамга ай кимдер таазим этпеген. Тагдыр жолу татаал жол бирөөлөргө кепкенен, бирөөгүң азап менен арман муңун чектегени туңгуюкка кептеген. Эй, баракалла. Жаралганда дүйнөгө жаңжал салып ыйламай, ал кубатка. Жакка келгичең, ай, ата энени кыйнамай. Эрезеге жеткенде эл мүдөсүн сыйлабай, жаман адат күтөбүз, көр оокатты жыйнамай, кара жанды кыйнамай. Эй, барак. Эй, бале. Бул дүйнөнүн байлыгын жалгыз эле алчу бар, мансап үчүн эл журтун курмандыкка чалчу бар. Адамзаттын ушулар, ай, убалына калчулар. Арабызда болбосунчу адамдыкты таанчулар, акыр заман салчулар. Эй. Максат менен чырмайлы, сүйүү менен сырдайлы, өмүрлөрдүн чак түшүн, ай, алтын жаштык турбайбы. Караң калсын, көр оокат, кана, достор, ырдайлы. Эл журт болсо, биз болобуз, эл мүдөсүн сыйлайлы, эркин ойлоп жыргайлы. Эй, баракелде. Өткөн өмүр качкан куш, канаттары дилдиреп, гүл жайнаган бакчаңдын, ай, бүлүк мезгил бүлдүрүп, жан дил менен барктайлы жаш күндөрдүн үлбүрөп. Тагдырларга бөлүнгөн өмүр канча, ким билет? Бакыт канча, ким билет? Кырчын жаштын кадырын кыярганда билерсиң, кызыл өңдүн кадырын кубарганда билерсиң, бар байлыктын кадырын, ай, чачылганда билерсиң, бакталайдын кадырын, ай, басынганда билерсиң, качырганда билерсиң. Адал жүрөк, ак ниет, алсыздарга шум дүйнө, жан дүйнөсү бош калган, ай, надандарга кур дүйнө. Кадырына жеткенге катасы жок нур дүйнө, биз кетсек да калар жаркып дайым жапжаш бул дүйнө, дайым сулуу бул дүйнө. Жашоо деңиз чалкыган жарашыгы саймадай, минут санап өмүрлөр, ай, өтүп жатат маймабай. Бизге мечи калкыган ой, турмуш аккандай ырадай, орду менен сүзөлү оң тетириң айдабай, бактыбызды байлабай. Эй, баракелде. Бир берилген бул өмүр бүтпөчүдөй ойлойсуң, болбос ишке кор кылып оюнчуктай ойнойсуң, шуңкар болуп сызарсың, жылан болуп сойлойсуң, миң миң сырлуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, 1000 жашасаң тойбойсуң, миң миң сырлуу бул өмүргө 100 жашасаң тойбойсуң, 1000 жашасаң тойбойсуң. Эй, баракелде, карач, ада ырда айтып тургандай, 100 жашасаң да, 1000 жашасаң да тойбойт экенсиң. Ошон үчүн тынччылык болуп, адам бири бирине кас болбой, мамлекеттер бири бирине кас болбой, тынчтык гана сүрүп, кошуналар ынтымакта жашаса деген тилекти айтабыз. Эми ошондой мезгил, кандай мезгил болгондо дагы адамдын жүрөгүндө дайыма сүйүү жашайт экен, өскөн, а? Келем ушул, ушуме сен менен жыйынтыктайт окшойбуз эми чыгарма менен. Ушул сыймыктын чыгармасы менен жыйынтыктайлыбы? Кайсы чыгарма эле? Анда сиздин сурооңуз менен болсун, э? Бактыгүл Чотурова эжекебиздин сөзүнө жазылган Сыймык Бейшекеев байкебиздин Сулууга деген чыгармасы. Жакшы болот, э? Бул дүйнө дайым сулуу болуп турсун. Булактай көздөрүң башкача экен. Бул кечте сага эч ким жакпаса экен. Мен сага сүйөм деп айткычакты ким бирөөң озунуп айтпаса экен. Ботодой көздөрүң балбал жанат. Канбаймын карегим талбай карап. Мага эч качан тынчтык бербес. Махабат жүрөккө салган жара. Ботодой көздөрүң балбал жанат. Канбаймын карегим талбай карап. Мага эч качан тынчтык бербес. Махабат жүрөккө салган жара. Эй, баракелде. Мага сен сурандың келиңиз деп, махабат ырырдап бериңиз деп. Ырымды баштадым сүйүнүчтөн, өзүм да жүргөнсүп сени издеп. Ирмелген кирпигим төгүлөт да, көздөрүң көзүмө өбүлөт да. Маңдайым жаркырап күлүп бассаң, маралдай маңкайып көрүнөт да. Ирмелген кирпигим төгүлөт да, көздөрүң көзүмө өбүлөт да. Маңдайым жаркырап күлүп бассаң, маралдай маңкайып көрүнөт да. Буралып ийилет кымча белиң, кыналып күйүгөт мынча демим. Ырымдын аягын бүтүрбөстөн, жанымда узакка турса дедим. Тартуулап көңүмө таттуу кумар, кой коет моюнуң ак куусуман. Татына көркүңө көз тийбескей, тагылсам дедим мен сага тумар. Тартуулап көңүмө таттуу кумар, кой коет моюнуң ак куусуман. Татына көркүңө көз тийбескей, тагылсам дедим мен сага тумар. Татына көркүңө көз тийбескей, тагылсам дедим мен сага тумар. Эй, баракелде. Баракелде, өскөм, бар бол. Сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Мына мекенибизде тынчтык болуп, дайыма сүйүү ырлары гана, мекен ырлары гана, өмүр ырлары гана жаңырып турсун демекчибиз. Урматтуу телекөрөрмандар, биздин көрсөтүү соңуна келди. Кийинки көрсөтүүдөн жолукканча аман туруңуздар.